Маданий мурасы жайылтуу музейлердин ишмердүүлүгүн арттыруу биринчи улуттук музей фестивалинин башкы мүдөсү. Уюштуруучулардын пикиринде улуттук нарк, инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дини тарбия жөнүндөгү президенттин жарлыктарын жана кыргыз жараны концепциясы сыяктуу маанилүү документтерди ишке ашырууда музейлердин орду өзгөчө. Кантип ушу музейлердин коллекциясын жаңыча форматта азыркы муундарга, жаш муундарга, сырттан келген конокторго, туристтерге кызыктуу кылып тартуулай алабыз. Себеби музейде толтура абдан биздин кызыктуу, көөнө, баалуу мурастарыбыз сакталып турат. Аны сандыкка салып катып отура берсек, эч ким билбейт, жаштарыбыз дагы билбейт, чет өлкөлүктөр да Кыргызстан жөнүндө билбейт. Ошондуктан биз аларды ачышыбыз керек. Фестивалга республикадагы 30 музей катышууда. Бизде Тегиртоодо колөнөрчүлүк абдан, шырдакчылык абдан жакшы өнүккөн. Ааламдаш учурунда только жайылтышыбыз керек да жаштарыбызга, ошол эле дүйнө жүзүндө биздин кыргыздын улуу мурастарын. Борбор Каладагы Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплекси Кыргызстандын тарыхый энциклопедиясынын борбору. Сырттан келген расмий кадырлуу коноктордун алгач эле келгенде кыргызстандыктарга карата урмат көрсөтүүчү дагы жайы. Комплекс акыркы учурда тарыхый окуялар менен тагыраагы былтыркы Баткен окуясы менен толукталды. 2000-чи жылы негизделген мамлекеттик стратегиялык аймакта азыр жаңылоо сунушталууда. Биздин проектте бардык саркофагды ошол эле камтыган аймактардын бардыгын өзгөчөлөнтүп бир башка форматта кылсакбы дегенбиз. Биз ошол Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинин жаңы кайра түзүлүшүн проектисин сунуштап отурабыз. Буюрса бул дагы жакын карада ишке ашканы отурат. Азыркы учурда документ иштери менен алек болуп жаткан учур. Ал эми Ноокаттык аялдардын күжүрмөн эмгеги Ноокат райондук тарыхый музейинин мактанычы сары алтынды өндүрүү боюнча аталган аймактан СССР Жогорку Советинин депутаты, социалисттик эмгектин баатырлары чыккан. Булардын эмгектерин сактаган музей учурда капиталдык оңдоого муктаж. Эң алгачкы коомдон бүгүнкү күнгө чейинки маалыматтарды камтып турган тарых турат да. Сөзсүз ошол тарыхый баалуулуктарды сактап, кийинки муунга өткөрүп берүү биздин милдетибиз. Мисалы, жагын жаганда ошол экспозиция залдарыбызга суу түшүп кетет да. Бул экспонаттарга терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Жылдын башында мамлекеттик курулуш агенттиги менен маданият министрлиги республикадагы музейлерге мониторинг жасаган. Анда 80-90% абалы начар же талапка жооп бербейт деп табылган. Тарыхый мурастарды коргоо, сактоо боюнча мамлекет башчынын жарлыгына ылайык, быйыл маданият тармагын өнүктүрүүгө 1 миллиард сом каражат бөлүнгөнү турат. Анда ошо бир жылда 100 миллион сомго чейин каржы каралып турат да. Кудай буйруса ал 5 жылдык болот. 5 жылдын ичинде биз көп изилденбеген мурастарыбыздын баарын изилдеп, же консервация болбогон жерлердин баарын консервация кылып, көптөрүн реставрация кылып. Иш чара музейлер ортосундагы ой пикир тажрыйба алмашуу боюнча бирдиктүү аянтча болуп берди. 3 күнгө созулган фестивалдын соңунда өзгөчө сунуш долбоор даярдаган музей кызматкерлеринин эмгеги бааланып, сыйлык ыйгарылат. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.